Салам, достор! Биздин уже үчүнчү күндүк турубуз болуп кетти. Бул жака Сары Челекке келгенбиз. Анан бул жака, ушул жака дагы, бул Кара Булак, Кара Камыш жака, ушул жака да келип калдык. Буюрса, биздин ушул турубуз ушул отук менен аяктайт. Буюрса, азыр кечке чейин бир аз, 1-2 саат туруп, анан уже Ошко кайтабыз. Аябай бул жер дагы аябай кооз жер экен. Жайлуу болуп, 1-2 күнгө келген аябай стоит да, жакшы жер экен. Азыр дагы жамгыр жайын деп, күн күркүрөп жатат. Ошол жакшы эмоцияларды алдык бул жерден деле. Мисалы, жакшы сүрөттөргө түштүк, жакшы көз ирмемдерди эсте кала тургандай кылып туруп, жакшы аракет кылдык. Ошол сонун болду. Кыскасы, 2-3 күндүк тур аябай сонун болду, баардыгы сонун, чики пуки болгону. Ошо Сары Челектен немеге түшө албай калдык, жанагы кайыкка түшө албай калдык. Бул жерден түштүк, бирок эң негизги бизге Сары Челек болчу. Ошол, андан башкасы баары жакшы. Ошол, буюрса, биз кийинки турларда жолугабыз Кыргызстандын башка жерлеринен.